Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандар! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Ленин жол айылынан ошол сиздер көрүп турган көк мончок, көк красавчикти тартканы келдик, туугандар. Бул сатылат экен. Бул атактуу, белгилүү, мындай айтканда, легендарлуу болуп калган Айбек балбандын аты экен, туугандар. Айбек балбанга кичине сыноо келип, бир улакта бир кичине кырсыктап калган экен, туугандар. Азыр больницада экен, караган адам жок, ошол себептен ат сатылып атыптыр, туугандар. Анда эмесе биздин жаныбызда Айбекенин укасы Кумаш бар, маалыматын ошол берет, туугандар. Мынакей, анан баягы телефондо дагы билбеген маалыматтарын сурады. Менин угушум боюнча, ат оорураак дейт, Айбек эке өзү айтты телефондо. Анан неме дейт, туугандар, өтө мындай тизгин менен барат экен атчы, шабылдап, келеси жакшы, келеси жүз дейт. Булагы гарантия экен, кудай кааласа. Анан маалыматын дагы өзүң бере берсең, Кумаш, атасын, анан өзүнүн. Келген. Жалал Абадтан. Хажы Аштабадан келген, ушу ошондон алган. Жашы жазга 2 ай болот, азыр жаңасы. Бою ушу 1,60 наракка болсо, үстү болсо керек. 1,60тын тегереги экен, а? Таза кыргыз бээ. Анан атасын точно билбейт. Ушу Жалал Абадда бир көк ат болгон экен, өкмөттүн аты дейби. Ошондой кыргыз жылкы деди, бирок мен дагы көрүп, могу орус дейт. Ошол могу баштарынан мен орустун атына окшоттум, туугандар. Мынакей, кичине нары бери бастырып, нары бери кичине жылуулап койсоң, жакшы болот. Бияка күнгө чагылышып калат. Улагы бар, жазда жайлоого алып барып чапкан о менен улагына. Улагы бар экен, туугандар. Кудай кааласа, жазга. Аттын оорураак да. 5 жаш болот экен, туугандар, азыр 4 жашта экен ат. Айгыры жазда үйүнө алып келип, байтал койгон экен, анан үйдү кошо кадырга агыта элек. Үйдө караткан экен. Жаныбари, көк мончок бала жакшы мине албайт окшойт ат да. Бала бар эме. Зор минеби? Нары аралачы болсун, нары өйдө каратып туруп. Ат өзү көптөн бери туруп калыптыр, бирокчу азыр көптөн бери туруп калган жеринен азыр алып чыкты жаныбар. Мына, аттын оозун какканда алдыга карап таштап берсе, ыргып, а бери бурут, бери буруп туруп какчы оозун, жаныбар. Опа, мынакей, келеси 100 дейт, туугандар. Улагы бар. Улагы бар экен. Айыбы сал оорураак да. Ошо бир айыбы бар дейт, туугандар, кичине оорураак дейт ат. Башка айыбы жок кудай. Мынакей, атты жакындан эми сын сыпатын дагы бир тартып өтөйүн, туугандар. Аттын характерин, аттын тизгинин өздөрү тартыптыр. Аттын көкүрөктөрү, буту колу таза, буту колу таза. Нары бурчу, чаткаяктан тартайлы. Үстүнө токтото бер, токтото бер. Нары карап токтотсоң, мен арка жагын мындай тартайын дагы, анан бастырасың. Чаткаяктары кенен экен, туугандар. Аттын арка жактары. Эми бастыр, эми түз бастыр. Маалыматын бердик окшойт да, Кумаш балбан. Маалыматын колдон келишинче айттык, туугандар. Анан эгер биз ала албай калган кызыктуу маалыматтар болсо, Айбек экөөбүздүн өзүнүн номерине чалабы, ошону коебуз да. Айбек экөөбүздүн телефонуна чалып, кызыктуу маалыматтарды алып, туугандар, атты соодалашып алсаңар болот. Баасын канча коебуз эми? Баасы жакын эле, 250 000 сом, кичине жол жобосу бар. Баасы 250 000 сом, туугандар, жол жобосу бар экен, мынакей. Жеке жолдору бар, кичине коюп берет. Келеси зор, бирок кичине оорураак экен ат. Ушундай, туугандар.